Дүйнөдө 1 миллиардтан ашык адам жакырчылыкта күн кечирет. Алардын 50%нын тамагаш жасоого электр энергиясы жок. Ал эми 40% таза сууга зар. Мындай маалыматты Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасы жарыялаган. Кедейликтин кесепетин миллиарддаган жаран тартып жаткан учурда дүйнөдө ири каражаттар куралданууга коротулуп жаткан чак. Стокгольмдогу эл аралык тынчтык изилдөөлөр институтунун маалыматы боюнча 2023 жылы дүйнөлүк куралдуу чыгымдар 6,8% өсүп, рекордтук 2,5 триллион долларга жеткен же глобалдык ички дүң өндүрүшүнүн 2,3% түзгөн. Мындай ири каражаттын согуштук аракеттерге эмес, адамзаттын алдында турган маселелерди чечүүгө коротулушун Кыргызстан эп көрөт. Садыр Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 79-чу сессиясынын жалпы дебаттарында сөз сүйлөп жатып, дүйнө коомчулугунун көңүлүн адилетсиз жагдайларга бурду. Алдыңкы державалар ири каражаттарды, куралдуу күчтөрдү түзүүгө жана өнүктүрүүгө, арсеналдарды кеңейтүүгө жана жаңы кыйратуучу куралдардын түрлөрүн иштеп чыгууга жумшап жатышат. Тилекке каршы бул көптөгөн мамлекеттер жана элдер негизги кызматтарга, сууга, медициналык жардам жана билимге жетпей жаткан дүйнөдө болуп жатат. Биз согушка, кыйроолорго жана өлтүрүүлөргө кетип жаткан акчаларды жаратууга же бүткүл адамзат үчүн глобалдык көйгөйлөрдү чечүүгө багыттап, климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүүгө, глобалдык миграцияны алдын алууга, жакыр мамлекеттерге жардам берүү үчүн колдонсок жакшы болмок. Аскердик чыгымдардын артышы жакырчылык менен теңсиздикти ого бетер күчөтүүдө. Инфраструктура кыйрап, элдин турмушу кыйындап, миграция агымы күч алууда. Бул тууралуу Садыр Жапаров жогорку трибунадан айтып, мамлекеттердин арасындагы теңсиздикке коңгуроо какты. Коргоо министринин мурдагы биринчи орун басары Мурат Бейшенов президенттин сөзү мазмундуу болгонун жана дүйнөдөгү кырдаалга карата Кыргызстандын көз карашын айкын чагылдырганын белгиледи. За последние 2-3 года в Генеральной Ассамблее не было еще такого выступления. Вот если честно. Менин оюмча акыркы 2-3 жылда Бириккен Улуттар Уюмунда мындай кайрылуу болгон эмес. Садыр Жапаровдун сөзү абдан мазмундуу болду. Ал документтер менен тастыкталып, башка ассамблеянын чечимдерине, эл аралык укукка, декларацияларга шилтеме жасалган. Дүйнөдөгү маселелерге көңүл бурду. Экологиялык, экономикалык, азык-түлүк коопсуздугу сыяктуу көйгөйлөр жыл сайын курчуп баратат. Былтыр 2,5 триллион доллар куралдуу чыгымдарга коротулган. Эгерде бул каражат башка көйгөйлөрдү чечүүгө сарпталса, анда таптакыр башка дүйнө болмок. Кыргызстан маселелерди бийик трибунада эле айтып, тим болбостон өзү дагы чечүүгө дилгирлигин көрсөтүүдө дешет серепчилер. Алсак 2022 жылы Кыргыз-Тажик чек арасында болгон окуяны айыптап, Кыргызстан тынчтык жолун жактаарын президент баса белгилеген. Андан бери чыр-чатактын ырбашына жол бербей, чек ара маселесин чечүүдө жылышпай калган. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө мисалы ошол Тажикстанды эле алсак, бүгүн чек ара буюрса негизги маселелери чечилип калды да. Бул чоң кадам. Биздин мына чек араны чечип жаткан президенттин демилгелери бул чоң нерсе да. Бул тынчтыкка кошкон салым. Президентибиздин келгени биз үчүн Кыргызстандын тышкы саясатын алдыга жылдырууда, дүйнөлүк геосаясий мындай кризисти жөнгө салууда абдан салымы чоң да. Президент айткан сунуштар абдан реалдуу да. Реалдуу, анан биз мына глобалдык түштүк деп коебуз. Сууга, деңизге чыкканга мүмкүнчүлүгү жок өлкөлөр, өнүгүп келе жаткан өлкөлөр, ошолордун үнү болуп атпайбыз. Садыр Жапаров токтолгон дагы бир маселе экономикалык теңсиздиктин күч алышы болду. Жарды өлкөлөрдүн жашоосу оңолбой, жакырчылыктын чеңгээлинен чыга албай жаткандарын белгиледи. Айтымында дүйнө лидерлери кедейликти жоюу зарылдыгын белгилеген менен иш жүзүндө натыйжасы сезилбей, теңсиздик күчөп барат. Африка, Түштүк Азия жана Латын Америкасынын мамлекеттери дагы деле өнүгүүгө керектүү каржылоо тартыштыгына, эл аралык коомчулуктун колдоосунун жоктугуна жана экономикалык системалык кризистерге туш болууда. Бул проблеманы алар өз алдынча албетте чече алышпайт. Эң төмөнкү экономикалык деңгээлде турган өлкөлөр саламаттыкты сактоо, билим берүү, инфраструктура жана климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөштө инвестицияларга муктаж. Курал жаракка кеткен чыгымдардын ылдам өсүшүнүн кесепетинен бул мамлекеттерге жардам жетишсиз бойдон калууда. Гуманитардык жардам көрсөтүү жана өнүгүүгө көмөктөшүү программалары көп учурда каржылык тартыштыкка туш болуп турганда, бул ресурстар курал жарак сатып алуу жана аскердик операцияларды жүргүзүү үчүн колдонулууда. Мамлекеттер арасындагы теңсиздик азайбастан күчөп жатат. Гүлдөгөн дүйнөнү түзүү үчүн ресурстарды адилеттүү бөлүштүрүү талап кылынат. Каражаттардын максаттуу сарпталышы шарт.
те вопросы, которые поднимает, они имеют глобальный характер. Президент көтөргөн көйгөйлөр глобалдуу мүнөзгөе, өзгөчө маанилүүсү экономикалык өнүгүү боюнча маселени козгогону болду. Мен эл аралык уюмдарды өнүгүү боюнча өнөктөштөрдү биздин президенттин сүйлөгөн сөзүн дыкатталдап, өздөрүнүн Кыргызстан менен кызматташуу жана өнүктүрүү программаларына түзөтүү киргизүүсүн сунуштайм. Бай мамлекеттерден жакыр өлкөлөргө заманбап технологияларды берүүсү, жакырчылыкты жоюу, климаттын өзгөрүүсүнө каршы күрөшүү сыяктуу тезистери абдан маанилүү болду. Адамзатты коркунучка кептеген дагы бир маселе – климаттын өзгөрүүсү. Табигый кырсыктар көбөйүп, мөңгүлөр эрип баратат. Кыргызстанда эле соңку 50 жылда мөңгүлөрдүн аянты 16% кыскарган. Бул ыргак менен кете берсе, 2100 жылга чейин алар таптакыр жок болуп кетиши мүмкүн деген божомолдор бар. Мындай жагдай региондогу көйгөйлөрдүн курчушуна алып келет. Азыр экология деген бүт дүйнөсүн ойлонткон маселе. Мына кыяндар жүрүп атат, жер көчүп атат. Жер титирөөлөр болуп атат, суу каптап атат. Мына жакында эле Африкада, Южный Африкада кар түшүптүр. Бул болбогон окуялар да. Ошол себептен бул маселени көтөргөн жакшы болду. Анткени биз унчукпай койсок, бул Кыргызстанда маселе жок экен деп көп көңүл бурушпайт да. А маселени көтөргөндөн кийин албетте ошо Ген Ассамблеянын жыйынтыгы боюнча иш чаралар түзүлөт. Ошо иш чараларга каражат бөлүнөт. Каражат бөлүнсө, анан бизге дагы бир топ жардам тиет да мен. Кыргызстан адамзаттын алдында турган өзөктүү маселелерге токтолуп, бийик трибунада өз сунуштарын берип келет. Маселен, донорлорду муктаж өлкөлөргө климаттык каржылоону гранттык негизде берүүгө чакырган. Ошондой эле Садыр Жапаров өнөктөштөргө кайрылып, тышкы карызды экологиялык долбоорлорго алмаштырууну сунуш кылган. Кыргызстан жашыл экономикага карыз алмашуу механизмин күчөтүп, жана бардык жерде жайылтууну сунуштайт. Бул аркылуу өнүгүп келе жаткан жана азыраак өнүккөн өлкөлөргө климаттын өзгөрүшүнө каршы биргелешип күрөшүүгө жардам болот деп эсептейбиз. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысынын эл аралык финансылык архитектураны реформалоо жана өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн карыз жүгүн азайтуу зарылдыгы боюнча позициясын колдойт. Ошондой эле биз тышкы карызды климаттык жана туруктуу өнүгүү долбоорлоруна алмаштыруу механизмин сунуштап, тоолуу аймактардагы экологиялык долбоорлорду каржылай турган климаттык трасттык фонд түзүү боюнча иш алып баруудабыз. Жашыл долбоорлорго да көңүл бурулуп, соңку кездери өлкөдө бир катар энергетикалык проекттер башталды. Казакстан жана Өзбекстан менен Камбарата биргесинин курулушу башталды. Бул регион үчүн маанилүү долбоор болуп саналат. Кыргызстан хочет, чтобы Кыргызстан тышкы карызды жашыл долбоорлорго алмаштырууну сунуштап жатат. Алсак, айлана чөйрөнү булгабай турган гидроэлектрстанцияларынын курулушу. Биз Борбор Азияда суунун башы болгондуктан, азыр бардык дарыяларда ГЭС-терди куруу боюнча программа турат. Ошондой эле Кытайлар менен 1 гигаватт кубаттуулуктагы күн станциясын ысык көлдө куруу боюнча келишимге жетишилди. Араб Эмираттары менен дагы Балкчы шаарында 300 мегаватт кубаттуулуктагы күн станциясын куруу боюнча макулдашууга жетишилди. Биз бул станциялар курулган соң электр кубатын экспорттой баштайбыз. Кыргызстандын аймагынын 94% тоолор ээлейт. Мындан улам тоолуу өлкө катары 2000-чи жылдардан баштап тоолуу аймактарды туруктуу өнүктүрүү көйгөйлөрүнө дүйнөнүн назарын буруп келет. Мындай аймактардын жашоочулары суу жетишсиздиги, азык-түлүк коопсуздугу, жакырчылык жана негизги кызматтарга жеткиликтүүлүктүн жоктугу сыяктуу кыйынчылыктарга тушугат. Биздин демилгебиз жана тоолуу өлкөлөрдүн колдоосу менен тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча 5 жылдык аракеттер программасы ишке ашырылууда. 2027-чи жылы экинчи глобалдык тоолуу саммит өткөрүлмөкчү. Кыргыз мамлекети 27-чи жылы тоо саммитин өткөргөнгө мына багыт алган, Бишкекте кабыл алган чечимдерде да колдоп ошону иш жүзүнө ашырганга ушуга да бир жардам берсе жакшы болот деген менен кайрылуу болду. Себеби бул баягы кыргыз жеке Кыргызстанга эле керек эмес. Ал тоо саммити жалпы Орто Азия, жалпы регионго, Евразия, дүйнө мамлекеттерине керек да. Ошон үчүн мына ушул жагында баса белгилеп кетти. Глобалдык чакырыктар менен коркунучтарды чечүүдө Кыргызстан өз салымын кошууга даяр. Кедейликти кыскартуу, санариптештирүү, жашыл экономикага өтүүдө биздин өлкө олуттуу ийгиликтерге жетти. Садыр Жапаров бул тууралуу келечек саммитинде билдирип, Кыргызстандын тажрыйбасы, саясий эрк болсо, чектелген ресурсу бар чакан өлкөлөрдө туруктуу өнүгүү максаттарын аткара алаарынын далили болоорун айтты. Көп тараптуу башкаруубуз үчүн адилеттүүлүккө таянган жаңы ыкмалар керек.
Ошондуктан тез арада чечкиндүү аракеттерди башташыбыз керек. Күтүү олтуруунун убактысы бүттү. Кыргыз Республикасы бул ишке, бул улуу ишке өз салымын кошууга даяр. Биз кабыл алып жаткан келечек пакты, ошондой эле келечек муундар жөнүндө декларацияны кабыл алууну колдойбуз. Анткени дал ушул кийинки муундар биздин бүгүнкү чечимдерибиздин жүгүн мойнуна алышат. Туруктуу өнүгүү максаттарынын аткарылышын тездетишибиз керек. Келечек саммитинде президент заманбап чакырыктарга жооп берүүнүн биргелешкен жолдорун издөө маанилүү экенин белгиледи. Бүгүн биз түзүп жаткан дүйнө келечек муундун үмүтүнүн жана кыялдарынын башаты болот деди. Биз келечек муундарга карызбыз дегенде эле сөздү айтты. Азыр биз болтуруп алмашыбыз керек. Биз ыкчам кыймылдашыбыз керек. Мен абдан ыраазы болгонум, бул ошо дүйнөлүк деңгээлдеги лидердин сөзү болду да бул. Сунуш болду, конкреттүү түрдө ушундай сунуштарды киргизди. Мисалы үчүн Кыргызстан биз мындай четте калбайбыз, биз өзүбүздүн мойнубузга жүктөлгөн милдетти так убагында аткарабыз деп. Кыргызстан адилеттүүлүктү жактайт. Мындан улам чакан мамлекеттердин көйгөйлөрүнө дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн бурдуруу максатында 2027-28 жылдарга Бириккен Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешинин туруктуу эмес мүчөлүгүнө талапкерлигин көрсөткөн. Анткени Кыргызстанды кошкондо Бириккен Улуттар Уюмунун 60 мүчө өлкөсү бул негизги органга эч качан шайланган эмес. Бул жөнүндө да биз айтып сүйлөшүп атабыз. Мен көчөтөн бери көптөгөн жолугушууларды биздин делегация өткөрдү. Биз Африка мамлекеттери менен, Латинская Америка мамлекеттери менен, Азия мамлекеттери менен сүйлөшүп, Кыргызстандын эгерде ООНго коопсуздук комитетине өтүп калсак, биз кандай иштерди аткарабыз? Дүйнөлүк глобалдык проблемаларды кандай көтөрөбүз? Экономикасы кичинекей, резервтери аз, анан жардам мамлекетке кандай жардам бере алабыз? Алардын маселесин кандай көтөрөбүз? Ушул жөнүндө биз дайым айтып аларга түшүндүрүп атабыз. Бул болсо шайлоо 26-жылы болот. Ошого чейин дагы биз мындай ишти уланта беребиз. Нью-Йорктогу жогорку деңгээлдеги жумалыктын алкагында бир катар эки тараптуу жолугушуулар дагы болду. БУУнун баш катчысы Антонио Гутерриш менен Садыр Жапаровдун жолугушуусунда климат, жашыл долбоорлор, тоо күн тартибин илгерилетүү тууралуу сөз болду. Мамлекет башчы Кыргызстан 2030 жылга чейин эң мыкты 30 өлкөнүн катарына кирүүгө далалат кылып жатканын айтты. Ал эми Европа Кеңешинин президенти Шарль Мишель менен Кыргызстан менен Европа биримдигинин ортосундагы саясий диалогту жана экономикалык өз ара аракеттенүүнү бекемдөө талкууланды. Экономикалык, инвестициялык жана билим берүү чөйрөлөрүндө кыргыз-герман кызматташтыгын тереңдетүү тууралуу Германиянын федералдык канцлери Олаф Шольц менен сүйлөшүү болду. Мындан тышкары жогорку деңгээлдеги жумалыктын алкагында Финляндиянын, Монголиянын президенттери менен Садыр Жапаров жолукту. Жазгүл Сейдахматова, Жакшылык Исаков, ЛТР, Жума Сереп.